Салам алейкум, достор! Силер Акер каналындасыңар. Бүгүнкү видеомун мен сиздерге интернеттен акча табуунун бир жолун көрсөтүп, проверка кылып бермекчимин. Мен бүгүнкү видеом кызыктуу болот деген ойдомун. Ошон үчүн каналга катталыңыздар, видеого лайк басыңыздар, комментарийге ушул сайт тууралуу өз оюңузду жазып кетиңиздер жана ошондой эле башка видеолорумду көрүп, кыскача айтканда, поддержка көрсөтүп кетиңиздер. Анда эмесе, мен видеомду баштадым. Бүгүнкү мен текшерчү сайттын аты avalon.company деп аталат, Avalon Technologies мурунку аты менен. Бул эгерде мен ушул сайт тууралуу тарткан мурунку видеом бар, эгерде көргөндөр болсо, аны түшүнүшөт. Ошол видеомдо бул сайт тууралуу толук тааныштырып кеткем. Ал видеомду описаниядан алсаңыздар болот ссылкасын. Ал мен болсо бул сайтка ссылканы аны дагы описанияга калтырып коем, ошол аркылуу кирип көрсөңүздөр болот. Мен болсо ушул сайтка мурунку видеомдо акча салган элем, ошол акчамды азыр чыгарып кетейин дегем. Мурунку бир ай мурун салганда 100 рубль салгам, азыр 148 рубль болуп калыптыр. Мындайча айтканда, 100 рубль салдым эле, 150 рубль, мындай 50 рубль прибыль таптырмын да, мындай эчтеке кылбастан эле, жөн гана акча салып коюп. Эми ушул акчаны чыгарып көрөйүн деп атам. Бул сайттан мен да мурун чыгарып көргөн эмесмин. Чыгарыш үчүн могул «Вывести деньги» деген жерге киребиз дагы, «Создать заявку» деген жерге киребиз. Мына моундай кошелекторго чыгарат экен. Мен Киви кошелекке чыгарайын. Киви кошелек. Мына «Вывести средства» деп жазам. Так, бул жерден биринчи 01.08 деле, биринчи эмеде эле чыгарылат экенмин мен, августта эле. Эгерде ким ушул тууралуу баатыраак чыгарууумду кааласаңыздар, комментарийге өз жазып кетиңиздер. Жана ошондой эле мен 1-августта видео чыгарам. Муну менен силер менен коштошом, достор, кошкула.